Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Бишкек кабар сиздерге кайрадан. Кечээ күнү сиздерге биз мына ушул унааны толугураак маалыматты алып бере албай калган болчубуз. Тактап айтканда баалары сиздерге айтылбай калган экен, бирок описанияга жазган болчубуз. Негизи бул байке сомго эсептегенде канча сомсуз байке? 2000 сурап атасыз. 2000. 140 000 сурап атасыз. Şunu bala turganı kançağa beres bunu? 130 kop berem be o. 130 beres. Jakşı bir keçe bir şaşıp partiyle getip kaldın mı? Karapkası üstten çöker etip 400 tukta. Bazarda 4000 som eken. 300 tukta eğer öz salı olan dese 6500 var eken de 300 tukta. İşte hani pul satsın hani kardan almak isteyken eğer kalasa da 500 tukta salı olsa bulur. İlgilesi ve öz ayda neyin de olsa. Мен кече комментарийде дагы мекендештер, достор көп жазыптыр. Бул унааны мындай оталдырып, давлениясын текшерип, эмет көрбөсүнбү деп суроолор калтырган экен. Мен ошого кызыгып кайра келдим. Бул байкенин негизи кайра келгендин себеби унаасы чынында таза. Өзү дагы кече айтып кеткен, бир да жеринде сөөктөрүнүн чилиги жок деп. Байке ошондойбу? Чилиги жок. Салон эле таза, төрт төңүрөк экен жаңы, акумулятор жаңы, мотор вообще майышпейт. Гидравликадан май акпайт, моторунан май акпайт. Мына азыркы учурда бул унаа жүрүптү да. Өтө тынч. Тыха жүрөт экен, караңыздарчы. Мен дагы бир жолу сиздерге ички салонду дагы көрсөтпөйүн. Мына ички салонду. Тазалыгын байкаңыздар. Биз эми азыр ээси отуруп ичине ары бери айдап дегенде жылдырып көрсөтүп берсин. Биз анда силерге көрсөтөлү. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына урматтуу достор, сиздер көрдүңүздөрбү? Мына кечээ байке давление боюнча дагы өзүңүз жооп берип койсоңуз кандай иштеп атат? Жакшы элеби? Давлениесин мен сразу оталар менен үчтө турат, вообще түшпөйт. Өчөп кетти, мен кайра оталдырайын. Мына түштү давлениясы. Мына көрүңүздөрбү? Давлениясы жайында турат. Жүрүшүн караңыздар. Бир жагынан тынч. Жылы кайсы экен? 89. 89 жылы. Объем 2-3. 2-3 объем. Механика. Дөңгөлөктөрү эске алып койлу. Арты зимдей. Гофорум фирмасында. Байкен бир эки теңчү мен артынан көрөнчү. Мына көрүңүздөрбү? Бир да май жебейт. Тазалыгын дагы силерге далилдеп бердик. Бир тамчы май кое элекмин да. Калгандан бир жарым айдан баштайт алар. Байке кече комментарийде сурады да, бул негизи машина кайсы жактан жүргөн, кайсы жактан мындай кызмат кылган депчи. Көлдөн алып бардым деген байкем айылдаш тууганыбыз болот да, бир уулда. Ал ошо кымбат алдым деп аткан, 150 алдым деп атып эле ошо баланы салан алдым, акумуляторду салдым деп мен участок алмаштырып келгем да. Өзүм агаротумду 5-6 комнат тамдын фундаменти, 2 комнат велеменканын фундаменти, воротасы менен 25 сотук жер бердим да ушул үчүнчү машинага. Сыйлоо расход деп сурады экен. Биякта үй бар, аякта каралбай турган үчүн эле айылдаалар айтты машина состояниеси. Негизи турган эле машина экен да бул. Көп айдалган жок да, таксип айтат эле барып кыйналган машина сразу эле билинип калат да. Муну карап шелдер дагы бүт оорунда да, бут бамперлеринен дагы мониктер да бүт өзүн көрөт. Түшүнүктүү эмеке. Эми келиңиз эмеке, боло турган баасы канча болот эми муну? Болсо эле 130. Мен мунун бир базарга чыгарып 140 деп андан эле түшпөй койгом, бирок коробкасы үчтөн чыгып кетет деп коробканы алып берем дегем да. Коробканы алып берем, калган майда түйдөсү бар. Сизге 130 000 берсе коробканы алып бересизби, кандай болот? Жок, мен 140 болсо жок коробка алып берем дегем. 140 болсо. Эгерде 130 болсо коробкасын өзү салып алам. Кичине майда чүйдөлөр бар, бир эки лампочка,
артта бир лампочка ана маяга кичине тыкылап атат, алдына бир жер тыкылат. Ошолордун өздөрү түшүнүктүү экен. Жазап алсын да, ошо 10 000 сом деле атып койдум да, азыр нерсе эс кылып алат жана. Жакшы. Эми байка келиңиз. Дагы кандай айта турган сөздөрүңүз бар? Негизи машинаңыз таза экен, бирок сурагандар көп болду кечээ мен. Көргөндөр муну баарына кызыгат, мунчу көргөндөр бүт эле анан жылы кичээ эскирээк деп анан коробкасын деп айттым. Бирок коробка дегени менен жылы эски дегени менен калган состояниясы жакшы болот да. Мындан арзаныраак машина же ушул баага деле машина алышы мүмкүн. Бирок мындай себеби таза болбой калат, же мындай мотору таза болбой калат да. Мотордун эң эле машинаники эң негизгиси эле. Баллондору жакшы болсо, кузов таза болсо, мотору жакшы болсо, жакшы машина болуп эсептелет да негизичи. Ходовой, садовой, дилевой машинаны 3 000-5 000 доллар калса дагы ал машинанын ходовойун баары жасайт да. Туура айтасыз. Мунуку андай деле шатай деп калган эмес, ходовой делечи, бирок тарактап атат, бир жаман жолдо арты анан алдынан бир жер сол жагы. Анан билген кишилер болсо өзү жасап алат, анан асыл мындай жерлер бүт таза табы. Азыркы мындай вложение мындай жетти мына вложение керек деле эмес. Курбан эмес, ошо коробка майда чүйдөсү менен жасап алса кетет а. Канча расход? 10 000 тегерегинде болобу? Груба ошо 10 000 тегерегинде болот да. Калган жагы мындай жасалынчу жерлер жок э? Только айдаш керек калган. Буюрса мен азыр өзүм айдай турган болсом сатпайчу, мен ушундагы коробкасын эле алмаштырбай, бул тарактаган деле жасабай деле айдасам жүрө берем мен. Кандай деле кыйнай тургандай тарактабайт. Коробка өзү көнүп алгандан кийин жүрө берет анда скорость. Трассага чыкканда кыйналбайбы? Скоростун чыгып кетип эметип? Жок, скоростун эми кичине сүйөп басып алат. Эгер алмаштырбай эле жүрөт болсо. Скоростун өзү такай иштетилбеген скорость да булчу. Баягы 4 кошуп алышсың эле, 2-3 которуп эле, 3-4 которуп алышсың эле да. Андан келиңиз байке. Мен сиздерге описанияңызды көрсөтүп коеюңуз, мен номериңизди, баасыны дагы бир жолу телефонго көрсөтүп коеюн. Кагазыңыз каякта калды? Мына көрүңүздөр эми Мерс 230, жылы 89, 4 ступка. Шаар ичинде канча болот байке? 12 ичет да. Шаар ичинде 12, трассадачы? Трассада 9-10. 9-10. Объем 2-3 экендигин эске алып коюңуздар. Центральный замок деп үстүндө люк дагы бар экен, мына мындай көрүнүп турат. Электрический иштейт ага. Электрический иштейби? Иштейт экен. Негизи 2 000 доллар сомго эсептегенде 140, 130га берет экен. 0705-80-13-02 деген номерге чалыңыздар да. Байке, сиз атыңыз ким болот ошондо? Бакыт. Бакыт байкеге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Негизи бул байкенин унаасы дагы бирок таза экен. Мен өзүм өз көзүм менен дагы бул жерде көрүп, экинчи жолу дагы силерге толугураак маалымат алуу максатында кайрадан келдим дагы жакшы кылып көрсөттүм. Мотор жагын эми ачпай эле коелу. Кечээ сиздер көргөнсүздөр. Ички салону артындагы көрүп чыктыңыздар. Биз эми силерге кечээки комментарий боюнча, кайрадан суроолор боюнча ушул нерсти кайра көрсөтөйүн деп келдим. Байке анда сизге буюрса клиенттер чалат. Биз анда кайтарылым айке, сизге чоң рахмат. Буюрса клиенттер чыгат сизге. Админ вариант деп чалбай эле койсо жакшы болот. Варианттар жок сизде э? Только наличка. Түшүнүктүү, анда урматтуу көрүүчүлөр, сиздер эч кандай сунуштарды бербеңиздер. Варианттар жок экен. Болгону наличкага акчаңыздар. 130 000 сомду бериңиздер дагы, коробканы коюп алыңыздар. Же болбосо 140 000 сом берип туруп 140-ты берсеңиздер, бул бакыт байке өзү коробкасын коюп берет экен. Ошондой эме экен? Түшүнүктүү. Анда урматтуу достор, биз убакыт албайлы, сиздердин дагы убактыңыздарды албайлы. Биз жакшы кылып дагы бир жолу артынан дагы сыртынан ушул таза чириги жок мерсти сиздерге көрсөтпөйлү. Мен дагы бир жолу ички салондорду бир жакшы кылып көрсөтпөйүн. Эми алдынан дагы бир жолу акыркысын көрсөтпөйлү сиздерге. Тазалыгын байкасаңыздар болот. Эгерде сиздер жылы эскирак бирок тазаракты издесеңиздер, ушул мерсти көрсөңүздөр болот. Байке, биз кайттык анда. Биз кайттык. Сизге буюрса клиенттер чалат. Биз сиздин унааңызды дагы бир жолу көрсөтүп бердик. Биз андан кийинки чалынышларга чейин көрүшкөнчө көрүүчүлөрүбүз менен коштошобуз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Таза мерсти издеген болсоңуздар, аракетиңиздерди кылып, номерди терип, чалып
сөйлөшкөнгө аракет кылыңыздар. Көрүшкөнчө.